Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Аравандын Гүлбар айылындабыз. Гүлбардан ошол дыйкандардын алдыдагы тору кашкабатын тартып көрсөтөлү. Айтымына караганда, улагы таамаят сатууга чыгып атат. Улагына Жооп деген аттар сатууга чыгып атат, достор. Жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Аттын ээси Арыстандан мен мүнөздөмөсүн сурайын. Арыстан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Жакшы. Атты сатууга чыгардың. Атты сатууга чыгардым. Энчи атпы? Ооба, жазды алынган. Жазчы миндиң? Ооба, жазды. Улакка сынадыңбы атты? Улагы Жооп ака. Улагына Жооппу? Жооп улагына. Улакка кирген видеолор барбы? Я, бул видеосу жок эле. Атка Жооп деген, а? Атка Жооп. А, жакшы. Атты чабып көрсө болот. Жашы канча мунун? Жашы 6 жашар, 7ге өтмөй. 6дан жазга 7ге чыкма экен да? Ошондой. Бою канча чыгат? Боюн өлчөппүз, ака, бою канча экен? Ушу бир 60ка жакын да. 60ка жакын, а? Узундугу узун, субагай ат экен, достор. Жоондугу дагы жоон, жолпусунан келген көшмар ат экен. Мүнөзү жоошпу? Жоош, колго жоош. Колу кармаганга жоош. Улагына киришине, чыгышына жооп, а? Жакшы бар. Ден соолугу кандай, ден соолугу? Соолугу да жакшы. Сууту келгенби? Сууту келип, күнүгө эле чабылып атат. Ушу айылда балдар чабат. Жакшы. Кайманаты кандай эле мунун? Кайманаты жок, ушу жерде эле деп коебуз. Жакшы, бир аз туман басып атат, урматтуу көрүүчүлөр, ошондуктан болсо дагы көрсөтөлү эледик. Берак буруп койгун, берак. Бер, мүчөлөрүн көрсөтөйүн. Мынакей. Туяктарында айып жок, а? Беш кашка экен, а, жаныбар, а? Беш кашка. Баасын айтайын бир келиштирип. Баасы 300 000 кеми. 300 000 сом кеми бар, а? Соодалашып баалашабызбы? Ооба, соода болот. Соода болот. Телефон номер сурагандар айтып кетели анда. 72 000. +996 772 менен, а? 42 42 52. 42 42 52 номерине байланышка чыгасыздар. Соодалашасыздар, байланышасыздар. WhatsApp түз байланыш баары катталган. Арслан, соодаңы берсең анда, көм. Рахмат. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.